Туугандар, даяр иштеп турган бизнес сатууга чыкты. Тагыраак айтканда, дүкөн. Өтө сонун локацияда жайгашкан. Бишкек шаарында ушул Чүй, Шабдан баатыр көчөсү. Бишкек СУМ жактан келе жатканда жолдун сол тарабына, Империя Пиццадан өтүп туруп, ушул Достоевского көчөсүнө киресиздер. 100 метр кирсеңиздер, ушул Аймани магазини, Аймани дүкөнү сатууга чыкты. Өтө сонун локацияда. Бул жагында иштеп турган СТОлор бар, бул жагында студенттердин общагасы, анан арт тарабында болсо көп кабаттуу үйлөр. Ушул көп кабаттуу үйлөргө кирген входдун эле кире беришинде жайгашкан. Өтө жакшы, азыркы учурда иштеп жатат. Күнүмдүк кирешеси 25 000, 30 000 орточосу. Кээде 50 000 болуп кетет экен, кээде эң минимальный болгондо 25 000, 20 000 күнүгө соода болот экен. Жүрүңүздөр, ичине кирели бир катар. Мынакей, сиздер көрүп турган ушул мороженое аппараты дагы сиздерге калтырылат. Анан бул тарабында болсо ошол мөмө жемиштерди тизгени полкасы бар. Бул жагында болсо арбуз, коон койгону дагы местосы каралган. Негизи ушул магазиндин баасы 2,5 миллион сом, сүйлөшүү жолдору бар, ээсине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Жүрүңүздөр, бир катар ичин көрсөтөлү. Киргенде эле ушундай бронь эшик коюлган магазинге. Ушул магазиндин кире бериш жайы ушул. Ичинде эмне товарлар болсо, баардыгы сиздерге калтырылат. Магазин жалпысынан видео көзөмөлдө, эки кондиционери коюлган. Анан магазинде ушул үч морозильник бар, бул дагы сиздерге калтырылат. Анан жалпысынан ушундай тогуз холодильниги бар, төртөөсү фирманын атында, алар дагы фирмалар аркылуу төртөөнү иштетсеңиздер болот, бешөөү собственный сиздерге калтырылат. Мынакей, көрдүңүздөр. Ушул жерде азыркы учурда иштеп жатат, баардык товарлар калтырылат. Сумкасын алат, анан болду, чыгып кетет, сиздерге калат калганы. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Анан айта кетчү нерсе, ушул жерде турган терминал турган жерине арендасын төлөйт. Анын арендасы ушул жерде жердин арендасын жабат. Анан баардыгы собственный. Алсаңыздар, жүр, эшикке чыгайлы. Андан алсаңыздар, ушул жерде мусорго, светке төлөп эле иштете бересиздер. Даяр иштеп турган бизнес. А тарап чети дагы киши көп өтөт. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Баасы 2,5 миллион сом, сүйлөшүү жолдору бар, ээсинин номери описанияда турат. Анан ушундай магазин ачат элем, бизнес кылат элем деген дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Ассалому алейкум.